Кыргызстанда акыркы суткада 1992 адам коронавируска кабылды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев билдирди. Ооруканада 14702 бейтап жатса, 1332 адамдын абалы оор, 219 бейтаптын абалы өтө оор. Бир сутканын ичинде 36 медицина кызматкери коронавируска кабылган. 10 адам бул дарттан каза болду. Учурда ооруканаларда жана стационарларда кошумча орундар даярдалууда. Март айынан бери 119.694 адам коронавирус дартынан айыгып чыкты. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды жакшыртуу үчүн өлкө башчысы Садыр Жапаров массалык вакцинация жарыялаган. Акыркы бир суткада 3000ден ашык адам коронавируска каршы вакцина алды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлиги маалымдады. 24 сааттын ичинде өлкө аймагы боюнча 3175 адам вакцина алган. Алардын ичинен вакцинанын экинчи дозасын алгандардын саны 1346. Ушул күнгө чейин коронавируска каршы вакцина алгандардын саны 131020 адам. Жанагы Синофарм менен вакцина кылып атат. Кыласыңарбы? Жок. Эмне үчүн? Керек жок. Аны угуп атпайсызбы, интернеттен ар түрдүү нерселерди айтып атышат го. Аны билбейм, биз азыр пока ора элекпиз аны. Профилактика. Профилактика. Билбейм аны. Если эмне дейсиңер? Если ооруп калсак, баягы кылдырап устап атам да, анан пока эми Кудай шүгүр ора элекпиз да. Өзүбүз да сактанып жүрөбүз да, анча-мынча эмеденчи. Эл жазагандайынан көрөбүз да, буйруганы болот. Кылдырган жокмун, кылдырбайм. Эмне үчүн? Кылдырган баары тең ооруп атат го. Эми кылдырчылар кылдырат да, добровольный да. Туурабы? Заставлять эте албайт. Алдыңарбы же? Жок, эми алабыз обязательно. Бажы кызматынын төрагасынын орун басары Кыялбек Мукашев Кытай тарап Кыргызстан калкынын 70% вакцинациядан өткөргөндөн кийин гана чек арасын толук ачат деген билдирүү тараткан. Мындай билдирүүдөн кийин социалдык түйүндөрдө Кытай вакцинасын сата албай жатат жана вакцинасына бир нерсе кошуп кыргыз элин кырганы жатат деген пикирлер жазылган. Кытай эл республикасынын элчилиги чиновниктин бул сөзүн четке какты. Кытай эл республикасы адамдын өмүрү баарынан кымбат деген принципти тутунат. Ошондуктан вакцинациядан өткөрүүгө активдүү катышып жатат. Биз башка өлкөнүн ички ишине кийлигишип, калкка вакцина алуу талабын кое албайбыз деди. Ал эми Кытай тарап чек ара ачпай жаткандыгы бул пандемия шартында киргизилген көптөгөн чаралардын бири. Биз ооруну тарап кетпешин алдын алып, көптөгөн иш-чараларды өткөрдүк. Адамдык жана каржы ресурстарын колдондук. Мындан ары дагы жүк өткөрүүчү чек ара пункттарынын үзгүлтүксүз иштөөсүнө кыргыз тарап менен бирге аракет кылабыз деп жазылат Кытай Республикасынын элчилиги тараткан маалыматта. Ушуну менен Наждак телеканалынын журналисттери даярдаган маалыматтар соңуна чыкты. Эфир аркылуу жолукканга чейин саламатта болуңуздар.